Жайкы спорттун эң эле популярдуусу бул сууда сүзүү. Себеби күндүн аптап мезгилинде бассейн бардык жагынан эң эле ыңгайлуу. 7-класстын окуучусу Сулайман Бостонбаев алгач сууда сүзө албай бир топ кыйналган. Бирок күжүрмөн аракеттин артынан ал азыр мыкты сууда сүзүүчүгө айланган. Мен бир жыл мурун бул жерге келип чөмүлгөндү билген эмес элем. Бир жыл келип жүрүп жакшы эле чөмүлгөндү үйрөнүп алган. Мага атам айткан бар деп. Келип жүрүп мага аябай чөмүлгөн жагып калган. Мага ал жагат эмнеден да өзүңө аябай бош сезесиң, калган движенияларды кыласың. Анан жайкылда бул аябай жакшы болот. Спорттун бул байыркы түрү 15-чи кылымга таандык. Дал ушул мезгилден тарта Венецияда, тактап айтканда Европада атайын мелдештер уюшулуп, өнүгө баштаган. 1896 жылы олимпиадалык оюнга киргизилген. Европада жаш балдар 4 жашынан тарта сууда сүзүү менен алектене баштайт, а бизде болсо 6 жашынан. Сууга түшкөндө ар бир адамдын салмагы 10 эсеге жеңил болот. Сууда сүзүүнүн пайдасы организмге абдан эле чоң. Биринчи жүрөккө, өпкөгө, кан айланууга деги эле бардык организмге пайдалуу. Менинчи адамдын өзүнө деле сууда чөмүлүү кызыктуу, жагымдуу эмоция маанай тартуулайт. Ошондуктан жайдын ушундай ысык күндөрүндө баары сууда сүзүүнү жакшы көрсө керек. Сууда каалаган кыймыл аракетти коркпой эле кылсаңыз болот. Себеби бул аэробикалык түргө кирет. Баса бассейнге каалаган убакта чөмүлгөн пайдалуу. Мисалга ала турган болсок, эртең менен сууда сүзүү сизди чыйралтып, кечке сергек жүрүүгө жардам берет. Ал эми кечки болсо, тынч уйкуну камсыз кылат. Эгерде сиз сууда сүзүүнү дале үйрөнө элек болсоңуз, анда экранга жакыныраак келиңиз. Биринчи көнүгү туура дем алуудан башталат. Оозуңузга аба алып, бир нече мүнөт отуруп туруңуз. Экинчи, сууда тең салмактуулук өзгөчө мааниге ээ. Мына мындай көнүгү жаңы үйрөнчүктөргө болот. Үчүнчү, кээ бирибиз суудан корккондуктан дале үйрөнө албай жүрөбүз. Ошондуктан өзүбүздү бош коюп, жылдыз формасында көнүгү жасап көрсөк да болот. Урматтуу теле көрүүчүлөр, жайдын аптап мезгилинде сууда сүзүү сиздерге бир гана дене мүчөңүздөрдү чыңдабастан арыктоонун да жакшы сыпаттарын көрсөтүп берет десек жаңылышпайбыз. Чуркаганга караганда 25% көп килокалорий жогото аласыз. Тактап айтканда, 1 саат сууда сүзүү 476 килокалорий жок кылат. Стресс депрессиядан алыс кылат. Терини сыйда жана ийкемдүү кылат. Жаңы эле үйрөнүп жаткандарга күнүнө 45 мүнөт сууда чөмүлүү сунушталат. Ошондой эле өзүңүздү мыкты сезгиңиз келсе, бассейнге түшөрдөн 2 саат мурун тамактанып алганыңыз оң. Сууда сүзүү бул спорттун бир түрү гана эмес, бул дарылоонун бир түрү гана десек да болот. Албетте муну биз травмадан кийинки учурда көп ооруларга биз дайындайбыз. Жүрөк кан тамыр оорулары жана да дем алуу органдарына аябай пайдасы бар. Гипертония бул деген гипертонический болезнь. Тагыраак айтканыбызда давление деп коебуз. Давлениянын дагы нормалдаштырып өз калыбына келтирет. 40 мүнөт сууда сүзүү боюңуздун жарым миллиметр өсүшүн камсыздайт. Сөөгүңүздү калыбына алып келип, мыкты жашоо образынын сырын камсыздайт десек да болот. Айдана Нурзинова, Эмилбек Каныбеков, Илимбек Эмилбек уулу таң нуру көрсөтүүсү үчүн.